мына Садыр Жапаровты буга чейин анын укугун, анын эркиндигин талап кылып колдоп келген миңдеген жарандардын тилеги ишке ашып, ал түрмөдөн чыгып, мыйзамдын негизинде жогорку кеңештин кезексиз чакырылган сессиясында премьер-министр болуп шайланып, эми иш баштарында ар кандай күчтөр, ар кандай топтор жана саясий партиялар анын иштешине мүмкүнчүлүк бербей жаткандыгына дагы абдан кабатырды болуп жатабыз. Ошол учурда президентибиз Сооронбай Жээнбеков ал жерде айласыздан ак үйдөн кетүүгө аргасыз болуп, бүгүнкү учурда толук кандуу өзүнүн ишин жүргүзбөй баша албай жатканына дагы абдан кабатыр болуп жатабыз. Ошон үчүн жалпы элибизге, жалпы мамлекеттик жетекчилик бийлик органдарына, ошондой эле саясий күчтөргө, ошондой эле эң активист жарандарга официалдуу түрдө Ош шаарынын карапайым элдеринин, пенсионерлеринин, активисттеринин атынан кайрылуу жолдойлу деп туура таптык. Урматтуу Сооронбай Шарипов, сиз мамлекетибиздин легитимдүү президентисиз. Сиз бүгүнкү кезде мамлекетибизди мыйзамды нукка салууга милдеттүүсүз. Ошон үчүн ар кандай айдыңдарда, коомдук пикирлерде президентибиз эртең күрсүгүн өзүнүн арызын жазып отставкага кетет экен деген маалыматтар тарап жатат. Сиз ага жол бербейсиздер, биздин Кыргызстаныбызды мыйзамдуу нукка салууга сиз милдеттүүсүз. Сиз мына бүгүнкү күнгө чейин официалдуу дагы коомдук пикирлер дагы Кыргызстанда эки легитимдүү бийлик бар деп айтып атышат. Бул Жогорку Кеңеш жана Президент. Мына көрүп жатабыз, Жогорку Кеңеш кезексиз чакырылган жыйналышында ушул 61 депутатты чогултуп ушул жерге кворумду камсыз кыла албай жаткан учурда биз Жогорку Кеңешке дагы өтө эле чын жүрөктөн ишене албай турабыз. Ошон үчүн бирден бир легитимдүү бийлик, бирден бир легитимдүү мамлекеттик бийлик бул президенттин институту. Ошон үчүн Сооронбай Шарипичтен биз жалпы жамаатыбызды өтүнүп, мына ушул бүгүнкү хаоска айланып бара жаткан мамлекетибиздин бүтүндүгү, мамлекетибиздин тынчтыгы, мамлекетибиздин суверендүүлүгүн сактап калууга жан үрөп кызматка кайра келүүсүн өтүнүп жатабыз. Элдин тилеги тынччылык менен Садыр Жапаровду алчу. Бул түрмөдө жатканда дагы Садыр Жапаров, Садыр Жапаров деп келишти. Элдин тынчын кетирген, ушул тополоңго алып келген акыйкатсыздык шайлоодон кийин муну түрмөдөн чыгарып, муну адамдар ошого жол беришип, сессия өткөрүшүп, ошону жерге көрсөтүп атса, ошол жерде турган депутаттар ушуга каршы чыгып атат. Ушул легитимсиз, ушул туура эмес болду деп. Ошол депутаттар төртөө бешөө биздин эсибизде. Эмне үчүн ошолор ошол жерге келип катышпады? Эмне үчүн ошолор келип ошол жерде каршы чыккан жок? Ошол депутаттар ант берген, биз калыстыкта турабыз деген, биз адамдардын кызматын кылабыз деген. Ошол депутаттар башында келгенде айткан, биз машине минбейбиз, биз үй албайбыз, биз айлык албайбыз, биз элге бекер келип иштеп беребиз дешкен. Бүгүн ошолор ошол тууралуу антта туруш керек болчу. Элдин ынтымагын кетирип аткан мына ушундай сөздөрдөн болуп атат. Мен суранам, ушундай көрө албастыктарды токтотуп туруп, элдин тилегине балта чаппаш керек булар. Эл колдогон, эл максат кылган нерсени мына ушул кыргыздын балдары колдоп бериш керек. Алла Таала айтып атат: силер ынтымак болгула, силер кеңешкиле дагы чечкиле, ошол туура эмес болсо дагы мен кабыл алам деген аяттар бар. Биз Алланыкыбыз, биз бул тууралуу суралабыз. Мен суранам силерден, ушул тууралуу ийиндештирип бир максатка келип, биз ынтымакта туруп бир мамлекетти тикелеш үчүн жанакы адамдардын ишеними менен көрсөтүлүп аткан адамды колдоп беришиңерди суранам мен. Улуу кыргыз элим, мен ушул жалпы энелердин атынан энелерге, ушул улуу элдин урпактарынын атынан сиздерге кайрылуу кылгым келет. Садыр Жапаров 8 жыл күткөн экен ушул күндү, а биздин улуу элибиз 30 жыл күттү. Эми ушул элдин аркасынан, жаштардын аркасына менен барып ушундай бийликти орнотобуз деп шайлоонун бул шылтоо болуп калды. Өткөн шайлоо шылтоо болуп калды. Муну баладан тартып аксакалдуу карияларга чейин, ак жолукчан энелерге чейин шайлоонун туура эмес болгону билинди. Эми ушул Садыр Жапаров элдин атынан келип, элдин адамы болуп шайлангандан кийин легитимдүү деп биз кабыл алдык.
ушул легитимдүү премьер-министрди иштетип, ушул кишиге бир убакыт берип, ушул кишинин дагы ойлогон ойлору, жасаган иштерине жараша анан кийин баа бергенибиз дурус деп ойлойм. Ошол күндө эңсеген жаштарга мен ыраазычылык билдирем. Анан ошону менен бирге азыр ушул күндө легитимдүү бийликтин başında turgan Sorunbay Şaripoş, siz özünüzün işinizde tıştık yol menen elde saktap kaldınız. Özünüzün akılmandığınız menen, özünüzün Allah'a işengen jakşı yolunuz menen elde uşunday katu öte çoğun apattan saktap kaldınız. Antken uvağında uşul çaralardı görüp, uvağında uşul avaldı girgizip elden jakşı batasını alatasız. Biz elden atından, nenelerden atından suranağız. Siz uçul işte ayağına çıkarıp, özünüzdün birliğinizde, özünüzdün elge olguğun ak gönüldüğünüzden paydalanıp, sizde başka güçler paydalanıp atacak. Ağa Karabastan uçul birlikte, uçul stabildülüktü saktap kalış için dağı hareket kılışınız gerek. Kırgızstan'da tüptep, kurap gelgen ağalarımızdı, atalarımızdı, Cüsü Abdurrahman'ı, Aytmatovlar, uşlarda dağı uağında el düşmanı gelip atılgan. Oşol adamlardı biz liderlerimiz, çıkan adamlarımız diye oturuyoruz da. Urmattuğu sayısatçılar, urmattuğu oşol Kırgız eline uşul günge çeyin kısmat kılıp gelgenler. Silerdin bağınlardı tarık beri. Mümkün cakşı işlediğiniz, mümkün caman işlediğiniz. Anı tarık beri. Oşanlıktan büt sayısı aydında cürgün ağalarımız, inilerimiz, zamandaşlarımız gel gele sizlerde daha savurdu oluğa çakıram. Uday buyursa sizlerden meynetin erdi, sizlerden kılgan işin erdi tarık bere. El şaylagan prezident bol işte geldi. Aya jakşı işledi bu kişinin etkanda emesi dök oylayman. Sorun başarı büyüs. Sizi karıla bilen. Siz oşol murup vakti ilk revolüsyonun katışıp oşolga büyü olup geldiniz. Ошол убакта эртеси революция болот, анын эртеси кандай кыйынчылыктар болуп атты, ушул өлкөнү туура жолго салуучу. Ошондуктан биз азыркы мезгилдеги Кыргызстандын премьер-министри Садыр Нургожоевду баардыгыбыз билебиз, тааныйбыз. Ушул киши биздин премьер-министр экенибизди. Ошон үчүн Сооронбай Шарипович, сиз ушул Садыр Нургожоевге колунан кол, бутуна бут болуп ушул Kırdal'dan çıkarıp Kırgızistan'da jöngö salıp berginizi suranabız. Üt Kırgız eli oşonu suranıp jalat. Anткени bizde bizdin maksatımız Kırgızistan bölünmeş gerek, bütünlük gerek bizim Kırgızistanımızga. Rahmat sizlerge. Böyrökten şıyrak çıkarıp olbay. Böyrökten şıyrak çıkarmakla. Biz sizlerden memleketimizin bütünlüğü, memleketimizin suverenliği öte kooptuğu uçurga kelgen uçurda böyrökten şıyrak çıkarıp жаңыдан шайланган премьер-министр биздин легитимдүүлүгү жөнүндөгү сөздөрдү сүйлөп, элдин нерси менен ойнобосуңдарды биз суранабыз жана талап кылабыз. Баарыңыздар көп болдуңуздар. Мыйзамдуу, легитимдүү президентибиз Сооронбай Жээнбеков кайрадан өзүнө келип, өзүнүн указы менен Бишкек шаарында өзгөчө абал киргизгенден кийин гана бир топ тартипке келүүлөр ишке аша баштады. Барыбыз көбөбүз борборубузда кан төгүүнүн курал колдонуунун алгачкы мотивтери башталган. Ал башка региондорго, башка аймактарга, башка областтарга жайылып кетпөөсү үчүн жанагы мен жогоруда айткан саясатчылардан жана депутаттардан эч кандай азыркы нукка түшүп келе жаткан бийликке тоскоолдук кылбоосун суранабыз жана талап кылабыз.